Мамлекетти гана тоноду, биздин бала чаканын ырыскысын гана тоноду. Ошолор тоногон үчүн бүгүнкү күндө жашы 18ге чыккан уулдарыбыз, кыздарыбыз миграцияга кетип атат. Ошолордун себебинен болуп атат да. Анан азыр эле айтып кетти, үч дипломдуулар бар, ал жерде беш дипломдуулар бар. Диплом эле болсо жетиштүү эмес экен мамлекетти өнүктүрүп кеткенге. Көкүрөктө, бул кандидатыбыз айткандай, патриотчулук да болуш керек экен, элине болгон сүйүү болуш керек экен, жерине болгон, мамлекетке болгон сүйүү болуш керек экен. Ошол нерселердин баардыгын ушул жигитибизде турат. Оозунан чыккан сөзүнө жооп бере турган жигит. Буну биз көрдүк, кечеги чакырылышта барды, 5 ай отурса дагы, 5 айда канча деген маселени көтөрүп чыгып эле таштап койбостон, канча деген маселени чечип калганга үлгүрдү да. Ушундай азаматыбыздарды колдоп алыңыздар, ушул колдоого чакырамын, туугандар, баардыгыңызды. Рахмат. Бизге ушундай эл уулу керек.